Камал Каимовдун жумушу иш бөлмөдө болбойт. Биз барган учурда да ал жумушка чыгып бараткан экен. Каимовго жогорку чыңалуудагы электр чубалыкларынын көзөмөлү тапшырылган. Ал бул тармакта иштегенде 20 жылга чукулдап калды. Бул аралыкта энергетика тармагына бир топ өзгөрүүлөр болду дейт. Жаңы линиялар курулду. Мисалын ала турган болсок, Датка узловая 220 чоң чыңалуудагы линия курулду. Бул мемлекет үчүн да анан Баткен областында чоң ийгиликтүү иштерден болуп калды. Мен иштегенден бери бизде электр монтерлордун немеси статусу жакшы болуп калды. Өзгөрүштөр чоң, камсыздануу жактан жакшы. Бүгүн Ош шаардык мэриясы энергетика тармагындагы мыкты адистерди бул жайга чогулткан. Өз ишинин чеберлерине ардак баракчалар жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Мында келгендерге шаар мэри куттук сөзүн айтып, иштерине ийгилик каалады. Айтып кетчү нерсе, жылдын кайсыл мезгили болбосун, өз милдетиңиздерди так аткарып, шаардыктардын колдоосуна арылап, ээ болуп келе жатасыздар. Кыргыз Республикасынын энергетиктердин күнү менен Ош шаарынын мэриясынын атынан, жеке өзүмдүн атымдан, шаардыктардын атынан кызуу куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Быйылкы кыш мезгилинде Ош электр тармактары ишканасы толук ремонттон өтүп, элди үзгүлтүксүз электр жарыгы менен камсыз кылууда. Пландуу ремонт иштеринен сырткары, бул жылы Кара Суу районундагы жогорку чыңалуудагы көмөк чордону реконструкцияланды. Мындан сырткары өзгөн Кара-Кулжа райондоруна электр тогун жеткирүү жеңилдеди. Мүмкүнчүлүк болушунча бизде азыр алмашылып жатат. Жаңы жабдыктар келип, азыркы заманбап жабдыктар менен алмашылып, эми бардыгын бир эле учурда алмаштырганга мүмкүнчүлүк жок андай. Былтыр мисалы үчүн Ош 6 подстанциясын толук реконструкцияланган. Быйыл Кара Сууда бүт жаңы заманбап техникалар менен реконструкция болду. Андан сырткарыдагы Нокат, Кадам жай райондорунда көп жабдыктарды алмашылтат. Ушул күнү дагы мына алмашылып жатышат. Жаңы жылга чейин бүтөбүз деп ойлойбуз. Өткөн жылы Кыргызстан коңшу Казакстандан электр энергиясын сатып алып келген. Быйылкы жылы электр энергиясын тескерисинче өлкөдөн коңшу Өзбекстанга экспорттолуп жатат. 2018 жылдын март айына чейин 550 киловатт-саат электр энергиясы коңшу өлкөгө сатылат. Маалыматка караганда, электр кубатынын 1 киловатт-сааты 2,4 центтен сатылып, жалпысынан экспорт 13 миллион 200 миң долларга бааланган. Бул энергетика тармагында соңку жетишкендиктер катары бааланууда. Марат Акимбек уулу, Шахрух Эминжанов, Ош Перим жаңылыктары.